Саламатсыңарбы? Мен Исакова Айжаркын. Бүгүн биз сиздерге Гуглдан Фаберликтин личный кабинетке кирүүнү үйрөнөбүз. Ал үчүн Гуглга киребиз. Гуглдан «Фаберлик Кыргызстан» деп жазабыз. Мына, менде бар экен. Мынакей, кирдик. «Вход в личный кабинет Фаберлик Кыргызстанды» басабыз. Мынакей, кирдик. Анан «Войти в личный кабинет» деп басабыз. Мына, кирдик. Бул жерде менин мурда катталган номерим, логин жана пароль келген силерге сообщениядан, ошону жазабыз дагы, «Войтини» басабыз. Мына, өзүбүздүн личный кабинетибизге кирип алдык. Бул жерден биз чыгыш үчүн кайра өзүбүзгө керектүү, тиешелүү информацияны алып алып, кайра чыгабыз. Ал үчүн, мынакей, телефонуңардын оң жагында жүрөк, сумочка жана адамдын башы тартылып турат. Ошонун, адамдын башын басабыз. Бул жерде көп немелер жазылып турат. «Выйтини» жылдырып, «Выходду» басабыз дагы, анан чыгып кетебиз.